Adışı Fatındağı Oş Teknologiyalık Üniversitesi'nde uçurda 12.400'den aşuğun student bilim alat. Bu yılkı oku yılına 3.240 çetölkölük studentler kabul alıngan. 2021-2022 oku yılında 1.000'den aşuğun student okuunu bütöt. Diplom satıp alu je satıp alu mümkün emes degen aytkan mugalimder atayın programanın negizinde studenttin okuuga girgenden tartıp bütkөнгө чейинки бааларын сынактардан тапшырганын көрүүгө болорун айтат. Студент birinci курска келгенден баштап, приказ зачислениеден баштап, бүтүргөн чейин бүт маалыматты ошо универ плюстен алса болот. Бу айта турган нерсем birinci курстан баштап окуу планын аткарган 4-чү курска чейин бардык маалыматтар автомат түрдө берилет. Бу биринчиден, экинчиден мамлекеттик экзамендерди тапшыруу маалында декандар рапорт түрүндө приказ чыгарабыз. Анан кийин министерство тарабынан буйрук келет. Мамлекеттик аттестационный комиссиянын буйругу келет. Ошонун негизинде булар мамлекеттик аттестационный комиссиянын негизинде экзамен тапшырышат. Кийин анан кийин дипломду защитага келишет. Ош технологиялык университетин бүтүрүүчүлөр бир катар жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдө республикасынын жогорку мамлекеттик башкаруу органдарында, шаардык жана жогорку кеңеште, облустардын жана ири компаниялардын, ишканалардын жетекчилик кызматтарында ийгиликтүү эмгектенишүүдө. Диплом алууда бардык нерсе ачык айкындуулук менен болот. Анан кийин бүрдүк бүт бардык маалыматтарды студенттердин окуу процесси, окуу планын аткарылышы ошо Универ Плюс менен сводный ведомость түзүлөт. Сводный ведомость, ошо председатель, гактын председатели астында турат. Ал ошо диплом защитанын астында бүт баарын текшерип, анан кийин комиссияда текшерип, көзөмөлдө турат. Алар бүткөндөн кийин деканат тарабынан буйрук келет, рапорт келет мага, присвоение квалификации деп. Ошо комиссия диплом защита бүткөндөн кийин квалификацияны ырганбайт. Ошо негизинде. То есть бир жерде движение ачык. Мындай жашырын болбойт. Бүт маалыматтар так алса болот. Анан кийин сиз айткан сурооңузда баягы диплом подделка болуп бизде Кыргызстанда частный компаниялар көп диплом чыгарган. Анан кийин эми ошолор жасап бергендер болбойт. Бирок бизде андай маалымат өзүбүздө жок. Андай дипломду биз мындай чектенме кылып жазып бере албайбыз. Себеби студенттин движениясы айтып атам го, биринчи курстан баштап зачисление буйругу менен акыркы курска чейин приказдын негизинде аткарылат. Ош технологиялык университети көп жылдык тарыхы бар. Илимий пайдубалы бекем, курулуш, энергетика, автотранспорт, түрдүү багыттагы технологиялар, архитектура, экономика, менеджмент, экология, кибернетика жана маалыматтык технологиялар жаатында компоненттүү адистерди даярдоо боюнча даңктуу салты бар жогорку окуу жайлардын бири. Билимди тереңдетип берүү максатында дистанттык окууну учурда студенттерге башынан түшүндүрүп жатканын айтышат. Онлайн окуусунда көбүнчө мындай полезный жактар болду, анан кийин отрицательный жактар деле болду. Например, полезный жактары деле бар, бирок мындай время үнөмдөлөт экен, а бирок мындай отрицательный жактары интернет, например, кээ бир айылда жашагандар бар, интернеттери мындай тартпай кыйналды, аналар көбүнчө жок болуп калышат. Ошол жагы кыйын болду. Мугалимдер бар эле кирип атты, а ошол айылда жашагандар кыйналып калышты. Экинчи курста азыр ошол биринчи курста жетпей калган нерселердин баарын андан да ашык билип атабыз. Өздөрү суратты, ушундай информация биринчи курста берилгенби, берилген эмеспи деп. Берилген эмес болсо ошону кайрадан түшүндүрүп берип, берилген болсо ошол жөнүндө сурап информация. 2013 жылы Кыргызстандын үлгүлүү окуу жайы деп таанылган. Мындай таануу университеттин эл аралык интеграциялык билим берүү мейкиндигинде багыттуу ишмердүүлүгүнүн натыйжасында жетишилген. Быйыл окуу жай өзүнө универ программасын киргизди. Анда интерактивдүү сабактар аткарылып, базада сакталат. Интеграциялык процесстин агымынан биз калбашыбыз керек. Эми биз аны четке кагып койгонго да мүмкүнчүлүгүбүз жок. Жок, биз ушул онлайн сабактарды четке кагышыбыз керек. Бунун бизге кереги жок. Биз только офлайн менен гана окуганда ийгиликке жетишебиз дегенден биз кичине
алыстап биз келечекти көрө билишибиз керек го дейм эми. Тескерисинче биз ушуну үйрөнүп, технологияларды жакшыртып, биз керек болсо ушул багытта стажировкаларга мугалимдерди көбүрөөк жөнөтүп, студенттерди жөнөтүп дегендей. Эмне үчүн биз ушул башка мамлекеттердегидей кылып эле пайдалана албайбыз бул нерсени? Себеби мына көрүп атабыз көпчүлүк мамлекеттер Россияда бул интеграциялык процесс дегенде чек ара жок болот экен да. Биз өзүмөн эле мен көп плюс жактарын алдым ковид убагында. Керек болсо Европа мамлекеттериндеги конференцияларга киргенге мүмкүнчүлүк алдым. Бүгүнкү күнгө чейин ошондой бир иш-чаралар жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Мен ойлойм бул нерсени кайрадан тескерисинче өнүктүрүш керек. Эми мен ойлойм көпчүлүк адамдар деп койлукчу, билим алам деген инсан сөзсүз түрдө анын өтөсүнөн чыгат. Ош технологиялык университети сырттан окуган студенттерине эки багытта график түзгөн. Ал онлайн жана офлайн форматында болмокчу. Бул көрсөткүч чет өлкөдө жүрүп окуган студенттерге ыңгайлуу болууда. Мугалимдер тарабынан кайтарым байланышка чыгып, онлайн аркылуу сырттан окутса болот дейт. Бизнести башкаруу жана социалдык иш кафедрасынын башчысы. Сөзсүз түрдө мындагы оң жактары бар. Көп эле оң жактары бар. Чет өлкөдө жүргөн студенттер үчүн мисалы бүгүнкү күндө ошол чоң резонанс жайгаштырып атпайбы, өздөрү башка өлкөдө болсо анан кандайча булар заочный окуганга мүмкүнчүлүгү бар деп. Ошолор үчүн бизде онлайн сабактар уюштурулат, кадимкидей эле расписание боюнча ошолор аркылуу лекция практикалар өткөрүлөт. Аларды баягы связь, обратная связь деп коебуз. Алардан берилген тапшырмаларды кабыл алабыз. Бүгүнкү күндө эми илимий техника өнүгүп аткан мезгилде биз анын тескерисинче өнүктүрүшүбүз керек да. Ал эми онлайн окуган студенттер кадимкидей эле офлайн окуган студенттер кадимкидей эле университетке келишет расписание боюнча өздөрүнүн берилген ошол кредиттерин аткарышат, топтошот кредиттерин. Университетте бир катар эл аралык долбоорлордун негизинде түзүлгөн институт тил борборлору иштейт. Шанхай уюмуна кызматташ мамлекеттер мүчөлүгүнүн университеттер тармагынын мүчөсү. Университеттин эл аралык аккредитациядан өтүшү бул окуу жайдагы адистерди даярдоо, эл аралык талаптарга жооп берүүсүнүн далили болуп эсептелет. Жылына орто жана жогорку билимдин негизинде 2000 чукул студент бүтүрүүчү катары диплом алышат. Университетте жасалма диплом деген түшүнүк жок. Ар бир студенттин өздүк баракчасы текшерилип, ошонун негизинде гана дипломдор берилет. Орто билим, жогорку билим эгер экөөнү кошо турган болсок, 1000 тегерегинде, 2000 тегерегинде жылда бүтүрүүчүлөрүбүз болот. Примерно 2000, 2,5 тегерегинде орто билим менен жогорку билим кошконубузда. Жогорку билимдин ичинде бакалавр, магистрский дипломдор да кирип кетет. А негизи азыр эми мынага болуп аткан маселе подделка маселеси боюнча жооп бере турган болсом, негизи өзү подделка кылыш кыйын вуздун өзүндө. Себеби бул нерсе биринчиден гос тапшырат, кийин бизге деканаттан сведения берет. Аны биз кайра Бишкекке барып жасап туруп, аны черновикке чыгарып, корректурный листтеп коет. Аны берип туруп, кайрадан биз деканаттарга таратып беребиз. Деканаттар тараткандан кийин аларда бир сыйра текшерет, эки жолу. То есть эки жолдон өтөт да текшерүүдөн. Өткөндөн кийин анан кол коюлгандан кийин биз анан уже кайра Бишкекке типографияга жөнөтөбүз. Өзүбүздө ошто типография жок болгондуктан биз только Бишкектеги басмаканалар менен иштейбиз. Жеке басмаканалар бар. Быйыл да ошо басмаканалар менен иштеп атабыз. Жылда тендер менен утуп чыгып, аналарга биз сведения беребиз, аны жасап келишет. Келгенден кийин деканаттарга берип, госторду койдуруп, колдорун койдуруп, печатты бастырып, анан кийин бүтүрүүчүлөргө таркатып беребиз. Университет сапаттуу, жогорку билим, абройлуу кесип, эртеңки күнгө ишеним арттырууга мүмкүнчүлүк берип, ийгиликтүү карьера, татыктуу маяна, жогорку социалдык статус жана коомдук кадыр баркка ээ болууга шарт түзөт. Санариптештирүүнүн алкагында Ош туунун өздөрүнүн программисттеринин жардамында программалар түзүлүп, каалаган убагында өзгөртүү киргизүү мүмкүнчүлүгүнө жетишти. Бул жумуштардын баардыгы ушул санариптештирүү багытында жүргүзүлүп аткан жумуштарда. Бүгүнкү күндө мына Универ плюс программасын биз ушул бир жыл боло элек, бир жылга жетти деген убакыттын ичинде окуу процессине толук бойдон киргизип, баардык студенттердин базасын, окутуучулардын базасын өткөрүп, бүгүнкү күндө автоматтык түрдө окуу процессин башкарууга мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Анан бул программаны биз тынбай өнүктүрүп алып барабыз. Негизги артыкчылыктары программаны өзүбүздүн программисттердин жардамында түздүк.
Kalagandai özgürt alabız, özgürtü şartka jarasha, kalagandai çöptörde çıxar alabız, kalagandai funksiyalarda gergiz alabız da. Ulaşıl jarı biz üçün ayabay negizgi masele bolçu, oşul maseleni bugün günde çeştik desek bolot. Anan emi programanın jardamında bugünkü günde avtomattık türdü okutuvçular менен окуучу студенттердин ортосунда электрондук байланыш жүрөт. Окутуучулар студенттерге өздөрүнүн окуу материалдарын электрондук түрдө жүктөп коёт. Студенттер порталдан керектүү учурда алып, өздөрүнө көчүрүп алып окуганга мүмкүнчүлүк алышат. Экинчиден, студент менен мугалимдин ортосунда SMS байланыш түзүлөт да. Тапшырма болобу, кандайдыр бир ошол сабак боюнча суроолор болобу, студент мугалимге SMS аркылуу суроо бере алат, мугалим студентке SMS аркылуу анан файлдарды жөнөтүү аркылуу байланыш түзүлөт да. Андан сырткары анан зарыл болгон учурда видео конференция байланышын түзүп, ошол группадагы студенттер менен белгилүү бир убакытта порталга киришип онлайн сабактарды уюштурса да болот. Ош технологиялык университети студенттерге билим берүүдө бардык тараптан шарттарды түзгөн. Абитуриенттерди кабыл алууга даярданып жаткан окуу жай кесип тандоо алдында турган мектеп бүтүрүүчүлөрүнө кучак жаят. Заманбап өлкөнүн эң алдыңкы университетинде билим алууну каалагандар Адышев атындагы Ош технологиялык университетине тапшырса болот. Дареги Ош шаары, Исанов көчөсү 81.